Педофилдерди жашы 60-тан ашканына карабай өмүр бою эркинен ажыратуу сунушталды. Себеби учурдагы мыйзамда 60 жаштан жогорку жарандар оор кылмыш жасаса дагы өмүр бою эркинен ажыратылбайт. Мындан улам кылмыш жаза кодексине өзгөртүү киргизип, аталган норманы алып салуу демилгеленди. Акыркы жылдары Кыргызстанда балдарды зордуктоо кылмыштары бир нече эсе өскөн. Абактан бошоноору менен кайра эле айбандык, ыплас иштерге барып жаткан учурлар кездешет. Кененирээк кийинки материалда. Мындан 6 ай мурда Нарында 7 жашар кыз мектепке кеткен боюнча дайынсыз жоголгон. Коңшу колоңдору издөөгө алып, ошол эле күнү айылдагы ээн калган үйдөн жансыз денеси табылган. Кароо учурунда анын денесинен кыйноо белгилери байкалган. Секелекти өлтүрдү делген жарандын соту дээрлик 6 айга созулуп, соңунда сот аны 12 жылга эркинен ажыратты. Чечим педофилге колдонулган эң жеңил жаза катары коомчулуктун сынына кабылды. Бул кылмышкер мыкаачыны актагансыбай, мындай киши эле, тигиндей киши эле балким башка болуп жүрбөсүн деген ой пикириңерден алыс болуп, муну токтотсоңор, эгер кайталанып ушундай чыкчы болсо, биз дагы барып жерге барып даттанып суралып калышы мүмкүн. Себеби учурдагы мыйзамда 60 жаштан жогорку жарандар оор кылмыш жасаса да өмүр бою эркинен ажыратылбайт. Мындан улам кылмыш жаза кодексине өзгөртүү киргизип, аталган норманы алып салуу демилгеленди. Депутат Марлен Маматалиев педофилдерди жашы 60-тан ашканына карабай өмүр бою эркинен ажыратууну сунуштады. Буга чейин эгерде өмүр боюнан кесилсин деп кабыл алганбыз. Андан сырткары биз айтканбыз, кайсыл бир психбольницадан справка алып келбе. Biz bari bir seni жазалайбыз, барып решение кылып келгенден кийин эле кайра дагы жазалай беребиз деп сүйлөшкөнбүз. Аларга эч кандай амнистия болбосун деп кабыл алган элек. Жана буларга срок давности деп коет, ал дагы буга иштебесин деп кабыл алдык эле. Тилекке каршы соттор дагы бир мыйзамдардын ошол бир үчүлүштөрү калып кеткен экен. Ошонун негизинде акыркы убактарда 60-тан ашып кетсе эле бул чыкса боло берет, буга жанагындай өмүр бою жаза бербейбиз деп чыгарып койгон учурлар бар экен. Андан сырткары негизи эле ошол пробация деп коет. Ошол чыкканга мүмкүнчүлүктөрдү булар алганга мыйзамдын дагы бир жеринде ушуштук кетип калган экен. Биз ошол мыйзамдарын өзгөртүп атабыз. Ошол биздин уголовный кодекстин 68 беренеси менен ошондой эле 349 беренесине дагы өзгөртүү киргизип атабыз. Мындан ары 60-ка чыгасыңбы, 70-ке чыгасыңбы, 80-ке чыгасыңбы, эгерде ушундай кылмыш кылып аткан болсоң, сага эч кандай амнистия болбойт, эч ким чыгарып кой берип койбойт. Мындан ары эгерде сен ооруйсуңбу, биз ошол жакта ооруп калды же срок давности деп коет экен, канча жыл өтпөсүн, сыртта жүрүп качып келдиңби, айтор канча болбосун, бул эч качан унутулбайт. Келериң менен кайра камакка отурасың, эч кандай ал жактан чыкпайсың деген ушундай бир сунушту киргизик да. Педофилдерге жазаны катаалданткан мыйзам буга чейин да каралган. Ага карабай шектүүлөр мыйзамдан жылчык издеп, оңой кутулуп кетүүнүн амалын жасашууда. Нарындагы окуя боюнча соттун чечими мыйзамды кайрадан карап чыгууга негизги себеп болууда. Ажо жеңилдик болбойт. Зомбулук жакшы иш беле, жаман иш ол. Ону камасын эгерде эме кылган болсо, каалагандай жазасын алсын. Адам карыган сайын акылга кирет го. 7-ге чейин жерден калтак жейсин, 70-ке чейин элден калтак жейсин дейт. Адам баласы өзү 70-ке чыкканда акылга кирет го. Анан жаштарга акыл болбой, анан ол 70-ке чыгыптыр. Буну кичине жеңилдетели деген болбойт го. Карашып керек. Нет. Кылган преступлениеси караш керек. Преступление bu преступление. Жаш кылган, картанган, bu закон бирөө болуш керек. Независимо от возраста, от его состояния. Или растыры, или өмүр бою туруш керек. Сунушталган долбоордо белгиленгендей, акыркы жылдары Кыргызстанда балдарды зордуктоо кылмыштары бир нече эсеге өскөн. Абактан бошоноору менен кайра эле айбандык ыплас иштерге барып жаткан учурлар кездешет. Кандай болбосун дагы табат экен, жол жобосун кандай күндө тапкан күндө дагы кылмыш жасалган болуп эсептелип атпайбы? Кылмыш жасалган. Болду, ошол эле маселени чекит коюш керек да. Бул кылмыш жасалган. Кандай объектиде, кандай маселеде, кандай ситуацияда болгону бул ал экинчи маселе да. Кылмыш жасалды, болду, мойну менен тартыш керек. Ошону тегерегинде иш алып барып атышабы? Соттор. Эми ошону тегерегинде иш алып барган үчүн жеңилдетилип, мөөнөттөрү кыскартылып,
анан жашына тияк биягына деп ошондой бир нерселер болуп атканы бул тескери көрүнүш да. Жыл башында парламентте педофилдерди хирургиялык жол менен бычуу боюнча мыйзам долбоору сунушталып, биринчи окууда каралган. Маселе акыркы 10 жылдан бери көтөрүлүп келет. 2013 жылы парламенттен колдоо тапканы менен ошол кездеги президент Алмазбек Атамбаев артка кайтарган. Коомчулукта негизги себеп катары сот системасындагы адилетсиздик айтылат. Роза Акматжан кызы, Азам Бузриков, Ош ТВ.